үйүңөргө субханалла киргениңерде Бисмиллахиррахманиррахим, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, Аллахумма салли аля сайидина Мухаммад деп 10 мут менен кириш керек да. Негизи жакшы сүннөт амалдын береке болот, үйүмдө байлык пайда болот, жаман жин шайтандар кире албай калат. Ушул нерселер. Анан көп убакыттарда ушул көңүл бурбайт адамдарчы, ошо сүннөт кичинекей бир сүннөткө көңүл бурбасаны эмелекилде ахыбалга келип калат. Түшүндүрө алдым, иншалла. Демек ушундай экен. Аллаху акбар. Толтура турбайбыз. Так. Үйдү саламатсызбы байке? Үйдү кандай кылып өзү тазаласак болот? Күйөөмдү башка аял окутуп алганын кантип билсе болот? Жана кантип жандырса болот? Бөлө менен бөлө үйлөнсө кандай болот? Шарият жол берет дейт. Машалла. Эми үй тазаланды үйрөттүм биринчи. Машалла. Экинчиси болсо кантип билесиз? Эми өзү бул мода болду азыр. Үй бүлөнү бузуш азыр оңой эле болуп калды. Абдан оңой, өтө оңой. Анан көп убакыттарда окутпайт. Ошо түшүнгүлөчү, окутпайт. Ойлойсуң сен окутуп алды менин күйөөмдү. Сен күйөөңдөн качып кетишине өзүң эле себепсиң да. Ошол аял. Чын. Мен баягыда бир эркекке да мамиле керек десем, ушул эркектерге мамиле кантип керек болсун дейт. Алла Таала аялды жараткандан кийин эки нерсе жөнүндө айтат. Биринчиси, аялдын оба энебизди жараткан негизги максат биринчиси эркектин жүрөгүнө тынчтык алып келиш үчүн экен. Пайгамбарыбыз айтып кеткен да, ал аялды караганда дейт да, мындай күлкүң келет дейт да, мындай жылмайып, ошо кызуу пайда болот экен да. Ошо жакшы аял жөнүндө айтканда ушул айткан. Ошол себептен көп аялдар ушуга аябай көңүл бурбайт. Күйөөсүнө мамиле кылуу жөнүндө такыр унутуп калган. Мамиле десе, эрден отуз мамиле десең, кояктагы нерсе айтып баштады. Кыргыздандай жок да деген сөздөрдү айтып атышат мага. Жок, субханалла. Эркек менен аялдын ортосунда мамиле зарыл. Абдан чоң зарыл. Керек болсо ассаламу алейкумдан баштап, түнкү ахвалга чейин бүт баардыгы зарыл. Көп эркектердин мен сураганда эмне болду, эмне болду билбейм анда келет. Ушу үйгө барсам бир ызык болом, тигине мындай болом. Анан эмне себептен анда турса, анан айтып баштайт. Кээ бир эркектер ыйлап айтат. Канча мындай кылдым, тигиндей кылдым, жок. Ошол себептен кээ бир аялдар андан көрө ушу бирөө окутуп алды дештен мурда, ошол бир башкача артыкчылык менен ошо өз күйөөсүнө мамиле кылганды башташ керек. Башкача мамиле кылып башташ керек. Баягы эримде деп койбой, шелпейт кийинип алып жүрбөй жанында. Бир аз болсо да көчөгө чыкканда эле 6-күнү баягы конокко чакырылабыз да барыбыз эле. Кечки 6-га чакырылабыз туурабы? Кафенин бардыгы кечки 6-дан башталат туурабы, саат 12-ге чейин. Суббота, воскресенье. Билбейм, айылда ошондо барышат коноккочу. Шаарда кандай барасың аны. Эми ошондой барганда только ошол убакта кийинишет. Проблема. Биздин элде, биздин динибизде аял киши ошол 24 саат кантип күйөөмө жагам деп мамиледе туруш керек. Баян бир айтат ма, кантип жагам десең, күйөөм көп ардат дейт да. Эми ошо көппөй турганда мамиле кылабыз керек. Ушундай. Ошону туура түшүнгүлө. Кээ бир эркектерге баягы эме болушу мүмкүн, мамиле кылбай атасың сен мага бүгүн баштап алган эме болду депчи. Жок, субханалла. Баягы өзү эмесин айтып атам аялдарга тийип. Аялдар да эркектерге мамиле кылыш керек. Ошо кандай эле сен көңүл издегендей эле аялдар, эркек да көңүл издейт. Кээ бирде чарчайт, бир нерв болуп келет. Ошол мезгилде субханалла сен кредитиңди сурабай эле, шүмшүк сен бүгүн акча таппай келипсиң, шүмшүк. Алып кел дебедим беле, эмне өлүп кетесиңби, конокторго тууганыбызга барбай калабызбы дебестен машалла куш келипсиз, акырын жакшы бир мамиле кылып кое турган болсо, машалла болду. Ал эч качан башка экинчи аялга кетпейт. Астар берип кое бер. Мындай жакшылап да бир укалап, ушалап кое бер. Ошондой мамиле боло турган болсо, эч качан башка аял окутуп албайт.
окубайт көпчүлүктөр жөн эле сөзү. Окутуп алыптыр деген. Көп келет мага окутуп коюпту. Андай болбойт. Чын-чын сурап келсең башкача болот. Анан түшүндүрөбүз, сүйлөштүрөбүз иншалла. Анан эми эгерде сен окутуп алган белгиси ушул экен, күйөөңдүн дайыма башы ооруп баштайт. Каңгырап эле башы ооруйт, арыктап баштайт. Эмне кыларын билбей калат. Көп эркектердин көздөрүнүн тегеректери ооруп баштайт. Жүрөктөрү ооруйт. Жүрөк ооруйт. Жүрөк ооруп баштайт. Ошон үчүн керек. Жүрөк оору эркекте жөн эле болбойт. Анан ошол окутуп алган эркектер Кудайым буйрса бир эми статистикада менин көз карашымда 50-55 жашында көпчүлүктөр инсульт, инфаркт болот. Микроинсульт алат. Анын эң жакшы нерсеси окутуп алган эркектердин. Жакшы нерсени айтпайм, окутуп алган жакшы. 45 кийин инфаркт болот. Талаша турган эчтеке кылбаган. 40 жаш эмне кылайын? Эмне үчүн мен полендерин өлөтөт? Анткени себеби көп эркектерде жанакы нерсе бар. Ошол себептен окуткан эркектин көпчүлүктөрү аябай болсо 45, 50, 55 жаштан кийин уже болду. Ошон үчүн нерв болуп эле, эмне кыларын билбей эле үйдөн качып калса эле, эме кылышат. Анан кийин ушуну талашып, эки катын талашып берип, эркекти инсульт кылып алып туруп, коляскага сүйрөп жүргөн, шүмшүк баягы катын ушундай алып, мен багып атам деп, тигин төбөгө карап туруп, тиги эчтеке кылбайт. Ачык сөз ушул аз болуп атат. Кээ бирлериңер туура эмес түшүнсөң, интернет чыгып кетсе дагы кээ бирлериңер туура эмес түшүнүп, жок мен көрүп атам муну, күнүгө көрүп атам, күнүгө мындай 24 саат дебейм, мен 12 саат көрөм мындай. Ошон үчүн жанагындай күйөөлөр окутуп аткан белгилер ушулар. Күйөөңөрдүн баштары ооруп атса, дайыма сизди сүйүүдөн жек көрө кетсе, үйдөн качкысы келип аткан болсо, ошол менен ашказан ооруп башталса, жүрөк ооруп башталса, ошол менен жанагындай бир сизге келген алсыздык болуп аткан болсо, анда ошол белгиси. Анан кантип жандырса болот десе, субханалла, эгерде ошол күйөөңүз эмнегедир өзүм ушул нерсени туура эмес көрүп атам, үй бүлө эле жашагым келип атат, бирок болбой атат десе, анда ошол ар бир рукуячыга апарып, же болбосо мечитке апарып, ошол баягы алымдамаларын алып апарып, бир дем салдырып, бир насаат кылып, болсо бакта жанып кетет, анан жанбай калбайт, жанат. Эми бөлө менен бөлө жөнүндө негизиндечи бул махрам, намахрам деген нерсе бар. Үйлөнүүгө ылайыктуу жана үйлөнүүгө ылайыксыз эмес деп коелу. Нике өтө турган жана нике өтпөй турган деп коет. Ошонун өзүнүн тартип илими бар. Ошол себептен эгерде кимде ошол жөнүндө билгиси келсе, өзүнчө келген жакшыраак болот. Бул өзүнчө бир узун тема. Ошон үчүн бөлө менен бөлө, жээн менен жээн деген нерселерди биз өзүнчө чечип беребиз иншалла. Бул далы бел ачышып, ооруганда дейт, аны кантип басуу керек? Уйкуда жок, иштин катуусу заңдай албай кыйналганда кайсы дарылар керек? Медицина жардам бербей койду дейт. Көп убакыттарда биз өзүбүздүн эмебизди карашыбыз керек. Жанакындай барбы? Психологиялык жагын караш керек. Сен нервиң кандай, канчалыксың, канча деңгээлдесиң, канчалык деңгээлде мындай нерв жагы кандай, психологияң канчалык. Көп убакыттарда оорунун башталышынын көпчүлүгү сени менен менин психологиялык жагдайыма жараша болот. Көп ачууланбагыла. Пайгамбарыбыздын өтө бир чоң бир эмес, бирок кыска болгон осияты бар. Ошон бөлсө ла тагзаб, ачууланба дейт. Я Расулалла, мага насаат айтыңызчы десе, пайгамбар ла тагзаб, ачууланба деген. Ачууланба. Болду, кыямат күнү жетишет бул. Ачууланба. Ачууланба, ачууланба. Мындай айтканда, сабырдын түбү сары алтын деген сөз. Эгерде сиз ушул боолдор ооруп аткан болсо, анда керек болсо, заңдаш да бул ушул сенин жана ачууңан, сен кандай акыбалдасың ошол болот. Ошол себептен сураныш ушуки, момундар, мусулмандар, ачууланбаңыздар. Сабыр кылыңыздар. Шүгүр айтыңыздар. Анан эң жакшысы, оорунун эң эмеси бул эс алуу. Кетире турган нерсе эс алуу. Буга көңүл буруш керек. Кимде эс албаса, кимде жанакындай бир амалдарды көбүнчөсү өзүн өзү кыйнап эме кылып аткан болсо, андай оорунун үстүнө боло берет. Анан мунун өзүнүн дарылары бар, иншалла, эгер болбосо болбойт. Онкологиялык ооруларга төөнүн сүтүн ичсе болобу дейт. Негизинде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бал, сүт,
sütte şifa var degan. Süttün bardığını içse olur. Kanday oğru olgan bolsa, eger dile oşol süttön jananda bir sizde bir oğru bolsa, bирок Peygamber'in aytışı boyunca sütte şifa var. Gerek bolsa biri sizge süttü gelip süt kuyup bereyinge, sizge ayran içe süt içtese, oşondan jok dep kabul alba koyuştu, jaktırgan emес. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem süt berilse, Peygamber hiç kaçan ne olamazken, Peygamber hiç kaçan andan kabul albay koygan emес. Süttü göğürek içkile. Koldan gelsin, süt içiş gerek. Süt, bu Allah Taala'nın hükmünden beyişten düşkön bir susunduk. Bu gerimet bol eseptedi. Kanday gerimet bilesizler mi? Boğureki, bu janagınday uydun içi, karasanız bir çöp, anam zan, anam kan, anam kanday süt çıkart eken. Uydun uşu bayağı elçegende şunday eken. Eğer de siz misalda bir uyuğunuz 10 litre süt berip atkan bolsa, bir sahanыңızda. Oşonu muğuzdagandan keyin bayağı emçegen kesip sala turgan bolsa, kesip yeye turgan bolsa, andan hiç kaçan 10 litre süt çıkmaydı. Mümkün emес. Ankese, subhanallah, har bir süttü, aytışı boyunca, neken perişteler beyiştin içindeki ağıp turgan süt daryasına kelip koyat degan söz var. Bu bizge Allah tarafından verilgen çok gerimet, nimet. Süttü көп içiş gerek. Misalsa gerek bolsa, kişineki bala törөлгөндө, enесinin sütün көп içpей кала турган bolsa, же болбосо ошол тойбой кала турган bolsa, же içpей кала турган bolsa, эрте чыгып кичине оорукчан болуп калып турат. Ошондой эле süttү биз күнүгө колдонуш керек. Айран, süt, каймак, мунун баардыгы тең биз үчүн берилген чоң керемет Кудайдын. Ар бир ооруга эле ошону шифа деп ичсе болот иншалла. Анан ошо sütkө аябай көңүл бургула, балдарга бергиле, ичиргиле, töөнүкү болсун, uyduku olsun, echkiniki olsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem echki sahip içken turab. Oşonda mezgilde töönükünde içken Peygamber. Biz bolsa kırgızlar жылкынын sütünde içебiz, şifa dep turab. Gebirler çıktı, jok. Süt da hiç kanday emesi jok. Süt şeriatı ruhsat inşallah. Ana onkologik olarak kayсы bolot? Göz jönдөкен inşallah. Gözdün görүүsü üçün kanday darılar var dedi bağlıkta. Gözdün görүүsü üçün жақсы görsün dese, subhanallah, Kur'an'a көңүл buruş gerek. Kur'an'a. Kur'an özü nur. Kimde Kur'an'da көбүрөөк okuy turgan bolsa, inşallah gözgө şifa. Endi gözüңүздүн içinde eğer de janakындай bir oorular ösüp ketken bolsa, anda okulist var. Oşoga barasız inşallah. Bu жерде мисалы бар туура мурунку замандарда окуп үйлөп кое турган кезде тирсек болуп калса, жанагындай бир нерсе конок түшүп калса деген бар кыргызда. Ошондой убактарда эме кылып койсо болот. Үйлөп койсо кадимгидей эле айып калат. Ал сөз жок. Бул ден менен деле болот. Кээ бир убактарда мына кээ бирлерибиз мындай аябай эле эме кылып туруп көп медицина жок, булар алдап атат, тигинтип атат, булар коррупция кылып атат, тигиндей кылып атат, бизди мындай кылып атат деп жерди кандайлар бар. Biz aytабыз жок, андай кылбагыла. Ал медицина чоң бир илим. Аны четке түртпөгүлө. Мен адашып атчы бүгүн, бирок бир маанисинде ушундай бир сөз бар. Bir zaman болот экен, өлбөй турган адамдар өлөт экен. Bir zaman болот экен, өлө турган адамдар өлбөй калат экен. Аны алымдар чечип келе жаткан, бул эмне деген сөз десе, анан акырында ошо жерге жеткен. Bir zamanda adamlar özlörü kılba degen nerseni kılıp atıp, aramdan jеп atıp, mисалы азыр арактан кийчи өлүп алат. Канча адамдар наркотиктен өлүп атат. Канча адамдар жана спайстардан өлүп атат. Керек болсо жана нитродон деле өлүп атпайбы, туурабы? Нитродон өлүп атат жанагындай энергетиктерден өлүп атат азыр. Жүрөк кармап калып атат канчасы. Ушундай жанакындай белги спид болуп атат, мисалы алса, зына кылдык, жана спид оорусу пайда болуп атат. Ошондой оорулардын түрлөрү пайда болуп, өлбөй турган адамдар мынекен өзлөрүн өзү өлтүрүп атат экен. Ал эми ошол заманда дейт да, медицина же болсо абдан кат өнүгүп кеткен сенен, мисалы алса, канча жүрөгүндө стент бар, туурабы? Положено өлүп калышың керек болчу. Канча сахарсыңар, инсулин бар. Сайып коёт, эмне болуп атат? Сахардын деңгээли ордуна келип, өлбөй калып атасың. Мурун мисалы алса, чоң оорудан тиш оору, кичи оорудан ич оору деп өлүп калчу.
Аппендис болот өлүп калчу экен, ичи жарылып калыпчы. Бирок азыркы заманда мен түшүктөптүр аппендис керек болсо жартыңа өтүңөр жок азыр жерде. Жартысынын өтү жок бул жерде азырчы. Ошол себептен мынекей ушу менен өлүп калышыбыз керек болчу. Бирок да медицинаны түртпөгөн себебинен биз өлбөй атабыз. Ошон үчүн мага айтам да, мага келерде дайыма бар медицинадан бар тазасын карап кел, башыңды текшер, ар жак бер жагыңды текшер, анан дарылан, анан эгер ошондон кийин болбосо мага кел деп айтып атпайбы? Туурабы? Бул анык эле нерсе, дайыма айтылган нерсе. Ошон үчүн субханалла буга карашыңар керек, медицинаны түртпөгүлө. Жоолукка келе албай кыйналып жүрөм. Кыжалатчылык да, кыжырлануу да, алсыздык, урушчаактык да бар. Буулугуп күндө түндө ыйлай берем. Мен чарчады, эмне кылам? Аллаху акбар. Бул ыйманды билесиздер да. Биздин заманда коеймбу, биздин мезгил азыркы жашап аткан убагыбыз мындай бир глобализация деп коебузбу? Аябай бат өсүп баратат байкалды сага. Бат. Кубалап жетпей атабыз. Кандай болоруну түшүнбөй атабыз. Ошо кубалап жетпей атабыз. Бүгүн мындай десем, бир нерсе чыгат. Мындай кылсаң бир нерсе чыгат. Аябай жетишпей атат. Ошол мезгилде биз көп убакыттарда субханалла динди экинчи тарапка таштап койдук. Диндар абдан көбөйдү. Жоолук салгандар көрүнсөң аябай сүйүнөсүң машалла. Сакалчандар андан көп. Көйнөк кийгендер андан көп. Укмуш сонун. Ошол мезгилде бияк тарабан караганда эки анжы болуп, эки жака мындай чайналып калган аялдар, эркектер көрөт. Кандай кылсам, көйнөк кийсе, жоолук салынса, бияктан кургалган, мындай кылса бияктан кургалган да. Эмне кыларын билбей да чайналып атат. Мындай десе, ата-энеси айтат, акмак, ушул эле калды эми террорист. Мындай кылса, ушул эле калды эми акмак, фанатик. Билем мен молдолорду, баары африз дегендерден коркот. Биягын өтө турса, бирок молда айтат, Алладан корккула, кийингиле, жабынгыла, ахиретте Алла Таалага ушундай жооп бересиңер. Биягынан коркот. Бирок отурат да ортодо эмне кылсын? Биякта алса тиги, биякта алса тиги. Ана ошол бул имандын деңгээли. Жоолук салына албай, намаз окуй албай кыйналып аткан эжекелер, ошол эле мезгилде намаз окуй албай кыйналып аткан эркек байкелер. Сиздер менен биз иманды чөйрөгө барышыбыз керек уже. Эгер кыйналып атсаң, өзүңдү кыймай калдан, ошо иманды чөйрөгө бар. Эркектер мечиттерге, мына ушундай сабактарга келгиле. Мен айтам да, келди сабактарга эчтеке дем салдырыштын эмес, сабак угушунда келе бергиле. Проблемасы жок. Ошол иманды чөйрөлөргө кошулба. Анткени сен чөйрөң кандай болсо, сен өзүң ошондой болосуң. Анткени сиз менен мисалы сиз жүргөн чөйрө жалаң жоолугу жоктор болушу мүмкүн. Же болбосо жоолукчан эле болуп, бирок сизди бир нерсеси иренжитип коюшу мүмкүн. Иренжитип коюшу мүмкүн, туурабы? Балким сиздин жаныңызга жол салып келип, күйөөсүн жамандашы мүмкүн. Кайненесин жамандашы мүмкүн. Анан мындай ушу жол салынганда ушундай болобу? Кантип эле ушу жол салынганда ушундай болобу? Опять намаз окуганда ушундай болобу? Ушун намаз окуган сөгүнмөк беле деген ойлор бар тура баарыбыздачы. Ушундан да калып калышы мүмкүн. Ошол себептен тууганым жакшы туура сүйлөнүп аткан жерлерге баргыла. Мисалы 3 күндүк даватка чыгып кел. 72 саат Алла жолунда жүрөсүң. 72 саат сонун сөздөсүн. Машалла, такыр жерге түшпөйсүң дей. Жердин асты беле үстүндө жүрүп жүрөсүң. Бул дүйнөдө жашабай каласың. Башкача. Алдымдан айтат, качан силер ушундай кыйынчылыкка келсеңер, анда илим чөйрөсүнө же болбосо абид, такыбалардын чөйрөсүнө кирип алба дейт. Мына ошондо силер өзүңөр иманыңарды короп каласыңар. Кайсы аял жол сала албайса, анда таалимдерге барсың. Жумасында бир таалим бар. Бара бер. Анан үйүңөрдө таалим өткүлө. Күнүгө субхан 10 мүнөт, 15 мүнөт таалимди аябай көзгө ургула. Үйүңөрдө мисал алсам мына адам мусулман адеби. Аштың машалла. Мен мына кira бир эле эмени айтайын. Бул жерде бир хадис келет экен. Азирет Али келе айтат экен. Акыл жүрөктө, мээрим боордо, жумшактык
көк боордо. Ал эми dem өпкөлө болот деген. Кандай сөз? Карасаң кандай эле сөз? Акыл жүрөктө, мээрим боордо, жумшакчык көк боордо. Ал эми dem өпкөлө болот дейт. Беремеде боор жөнүндө сөз сүйлөгөндөчү бир боорум деп сөз айтабыздар, бир боорум дейт. Бул кандай сөз? Мээрим жүрөктө, мен мээримди болушум керек турбайбы? Жүрөгүмдү тандашым керек турбайбы? Ошондуп барып эмне кылышыбыз керек. Эми сиз эгерде буңулуп, кыйналып, кысталып жүрсөң, анда субханалла зикир кыл. Зикир. Субханалла, алхамдулилlah, Allahu akbar, la ilaha illallah, estağfirullah, la havle ve la kuvvete illa billah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Күнүгө ушуларды 100 жолдон айт. Керек болсо асмандагы чымчыктардагы зикир айтат экен. Субханалла, хамдихи, субханаллахи. Карасаң кандай зикирдин 70тен ашкан пайдасы бар экен. Ошонун бирөөсү чачырап кеткен жумушун, иштерин баардыгын өзүнүн калдай кеткен. Мына мээң чаржайып болот. Бирини кылайынса бири тап, биягыңыз бияк болбойт. Колуңа ошондо теспен ал. Теспен ал. О теспе өз Кудайды эстетип турган нерсе. Кээ бирлер айтышы мүмкүн, жок, мындай нерсе жок деп. Кээ бирлер бар чыкпады азыр. Бул шот жөнүндө. Бирок колуң алганда жүрөгүң тынчыйт. Жүрөгү тынч адамдын иштерин баары оң болот. Бул сыгылып атасыңбы? Алланы эсте. Жашоодо кыйналып атасыңбы? Алланы эсте. Сүйүнчүң койнуңа батпай атабы? Алланы эсте. Капаланып турасыңбы? Алланы эсте. Анткени сен сүйүнүп турганда дагы, капаланып турганда дагы, көтөрүлүп баратканда дагы, түшүп баратканда дагы Алла Таала дайыма сени менен. Алла сени менен. Алла Таала ушунча субхана жакын бизге. Ол күрөө тарамыбыздан да жакын бизге. Ал бардык нерсебизди көрүп турат бизди. Угуп турат. Ар бир нерсеге жооп берип турат. Болгон эле сенден болот ал. Сен жүрөгүңдө мен угабы десе Алла айтат, мен сени угамбы дейт. Кудай береби десе мен сага беремби дейт. Эгерде сен ал мени угат десең ал угат. Ал мага берет десең берет. Кудай Таалам эгерде сен ага жакындасаң сага жакындайт. Сен андан алыстасаң сен алыстайсың. Намаз окуйбай атсаң, Алла сени намаз окутпай атат. Анан жүрө бербейли, мен окутпай атам, аракет кылыш керек. Аракет деген бизден. Буылып сыгылсаң зикир кыл. Саламатсызбы, сизге биринчи ыраазы билдиребиз. Аллахым ыраазы болсун. Эми тиштerde дантистке баш керек, конечно. Бул маселе башкача экен, эми жөнүндө коеюн. Мен такыр турмушка чыккым келбейт. Эч бир адамга ишене албайм. Турмушка чыксам күйөөм таштап кетеби, ажырашып кетсем не болот деген коркунуч бар. Такыр турмушка чыкпай коюуга динибиз эмне дейт? Рахмат. Жалгыздык бир Кудайга. Жалгыздык бир Кудайга. Жалгыздык өзү бир эле Кудайга болот. Көп вакыттарда энесин сабап аткан кыз мен күйөөм сабайт болуш керек деп күйөө тийбейт экен. Энесин сабап да тыштап туруп кетип калган эркектер башка аял болуп кетсе, ошолорду көргөн кыздар дагы ушу күйөөгө тийбейм дейт экен. Көп вакытка чейин кордук көргөн кыздар субханалла, эркектин баары ушундай экен деп күйөөгө тийишкиси келбейт экен. Жоксо психологиялык жабыркаган болуп эсептелет. Ошол себептен бул жерде отурган эркек да аял да качан урушуп аткан болсоңор, балдарыңарга көрсөтпөй урушканга аракет кылгыла. Же көзүңөр көрүш кылгыла. Чын. Кээ бирлер ушундай десе да, бир кыз бир күн урушуп кетти дейт. Бара сандыгын көтөрүп алган, үйүнө кирип келген го. Аны отура, эмне болду кызым? Кел, аны чай берип отур. Ушу күйөөм экөө ушундай, мен ушунча жыл бою жашап, бирок силердин урушканыңарды көргөн эмесмин депти баягы апасына.
Dese apасы ayткан экен. Балам, биз да урушчубуз дептир. Каякта десем, силер көрсөтпөй деген турбайбы? Ошон үчүн көп убакыттардачы мен суранат элем ата-энелерден, ошо силердин мына кичинекей кызы бар мына тестти мына жаңы эле 5те бөлөнүп турса деле, ошо балдарыңарды көбүнчө урушпаганга аракет кылгыла. Балдарыңарды көбүнчө урушпагыла. Талашпагыла. Анан күйөөңөргө балдарыңарды көбүнчө кыйкырбагыла. Анан ошол кызыңар баягы турмушка чыкканда, баягы апасын көргөндө күйөөсүн эле кыйкырып атканчы, ойлойт экен баягы кыйкырып баштайт деп биринчи удар кылайын экен да. Анан экинчи удар болуп кеткен азыр көп болуп чыгып атпайбы. Ал үйдө андай болгон эмес да. Ошон себептен субханалла балдарыңарды жөнүндө урушпагыла. Анан бул жерге турган болсок, көп убакыттарда турмушка чыга албай аткан кыздарда иштеринде анча-мынча жанакыл бир туугандар болот. Алла жараткан махлуктар болуп калат экен. Ошол махлуктар болуп калган мезгилде анан жанакыл көпчүлүктөрү кыйналып, кысталып калат экен. Муну көрүп атам азыр. Ошол себептен сиздерден сураныш экен, эгерде кимде ошо турмушка чыккысы келбей атса, же болбосо ушундай эркектерди көргөндө мындай кыйналып атса, же болбосо ошолордон качкысы келсе, анда сөзсүз дем салдырып койгула. Сөзсүз дем салдырып койгула. Анан ушундай болуп атса, эме кылыш керек. Бирок дагы бир нерсеси бар. Аллага толук таваккал кылып, иншалла, колдон келишинче оңолууга аракет кылсын. Шариятта болсо эркектин аял албай жүрүшү, аялдын күйөөгө тийбей жүрүшү жактырылбайт. Жактырылбайт. Мен көчө сабакта бир айтып бердим, көп аялдардын бош жүргөнү үчүн эркектер күнөөлүү болот. Ошол жерде мына үйлөнбөй жүргөн эркектер силер күнөөкөр болосуңар. Ошол кыздардыга жулчу түшүп албаган себебинен. Кээ бирлериңер ушундай бир адатта калыпсыңар, кыз жок дейт да. Биягынан кыздардан сурайсың, эмне күйөөгө тийбей жүрөсүң? Эркек жок дейт. Же ориентациясын дагы эле түшүнө албайт чыгып так кылып жүрөт. Ошол себептен сураныш ушул экен, кыз да көп, бала да көп. Жакшы адамдар бири-бирине күбөгө чыккыла. Мисалы бирөөнү көрдүңөр да, кызыңар болсо бергиле ошол балага, жакшы бала болсо. Эгерде силерде субханалла бала болуп, анан силерде кыз боло турган болсо, экөө үйлөнткөнгө аракет кылгыла. Жүрө бербесин. Жүрө бербесин. Кадимкидей үй бүлө куруп, иншалла, мындай айтканда, жили долго и счастливо дегенде акырында субханалла ошондой бир жакшы жашап, ошо менен тең арып өлүүгө аракет кыла бериш керек. Барбы шартыңар? Бергиле. Анан кийин аны жана азыр качан нике кымбаттаганда күнөө көбөйөт экен. Же калың кымбаттаганда. Көп калың кылбагыла. Аз эле калың менен бергиле. Аябай катуу болсо мен 50 000 сом болсунчу. Эчтеге той өткөзбөй эле койгула. Бир кой сойсун, баягы бала. Элдерге жарыя кылып койсун. Ой, эл журт, мен үйлөндүм, мына бул менин аялым болду деп, жарыя кылып койсун. 10 чакты адам чакырып, бүттү мына ошол нике. Фата кийип, 12 машинаны сүйрөлүп ээрчитип алып, анан тияка отуруп алып, анан кыйкырган, калп эле жүгөнүп, Кудай сөк сүйлөп койсун деген. Жок андай. Бүттү, берет, чыгып, бүттү болду. Bir balalı olup yaşayabilir maşallah. Jönele bir nerseni көбөйтпөгүлө. Anda көбөйткөн сайын күнөө көбөйөт. Ушуга келиш керек. Бул жерде бар мусулмандар, эжекелер, кызыңарды субханалла $50 000 кылбагыла. Силерге ким айтты, силерге ушунча 500 кишини чакырып той бериш керек деп. Кой уят. 10 кишиге той кылсаң, бул жетет. Жетет 10 эле кишилик. Уят эмес. Үй салган үйлөнөйүн, анан машина алып үйлөнөйүн, анан кийин тигинтип анан кийин үйлөнөйүн, анан мындай кылып үйлөнөйүн. Жок, ал жарабайт ал. Үйлөнгүлө субханалла. Ушундай. Так, биз журналистика факультетинде окуйбуз. Бул кесип менен иштөө күнөө эмеспи? Кыз бала үчүн кайсы кесиптер шартталат? Окуган күнөө эмес. Иштеген да күнөө эмес. Бирок кызды үйдө отурган жакшы. Что-то я суслов колдоп шете. Ладно, да, бир аз берейин. Убактым бар. Шашкан жоксуздарбы? Үйгө кеткиңер келген жокпу? Уюңарды сагынган жоксуздарбы? Хорошо. Окуш керек.
Балдарды окуткула, кыздарды окуткула. Окуткула. Окутпай койбогула. Бирок биринчи Кудайын тааныткыла. Биринчи эмне күнөө экен, эмне соо экенин тааныткыла. Кайсы арам, кайсы алал экенин тааныткыла. Илимдин башаты ушул экен. Кыздарыңарга уяттуу, ыймандуу болгонду үйрөткүлө. Балдарыңарга намыстуу болгонду үйрөткүлө. Ар намыстуу болгонду үйрөткүлө. Могу илимдин башы ушул экен. Атаң барда эл тааны, атың барда жер тааны дейт. Атасыңбы? Элди тааныт. Элди тааныт, жерди тааныт, Кудайын тааныт. Мына ушу сенин милдетиң биринчи. Андан кийин журналистика окутасыңбы, медицинада окутасыңбы, кайсыл жакта окутсаң да окуткула. Окутпай койсоң күнөөкөр болосуң азыр заманда керек болсо. Эмне үчүн дегенде, ушул баланын окушу зарыл, керек. Кыздарга кыздарындай ылайыктуураак болсун. Эртең күндө мында элдин арасына чыгып кетпегендей, уят болбогондой, баландайдын кызы дебегендей окуткула. Муалим болсун, медик болсун мисалы. Мында бир ашпозчулуктун мындай мазасын чыгарып тургандай бир ашпозчулукту окуткула. Ушундай бир жакшы нерселер кыла. Анан кереги жок нерселерге кереги жок. Аял жаратылышында назик, аруу, жашоосунда субханалла алсыз болот. Ошон үчүн ошолорго ушул жумушка ылайыктап бергиле. Эртең күйөөсүн да карабай кетпесин, балдарына жумуш деп, карьера деп субханалла жүрүп кетпесин. Кыздарга мен сунуш кылат элем ушул нерсе, окугула, окуба койбогула. Бирок эң жакшы окуу КАУ. Казан Аяк университети. Кыздын биринчи бара турган жери эр. Анан жер. Аял кишинин чоң вазифасы бар. Анын вазифасы бала тарбиялаш. Эң жакшы медресе бул эне деген пайгамбар. Эң жакшы медресе, эң жакшы университет, эң жакшы академия бул эне. Ошол себептен урукту кайерге себеңерди карагыла деген. Кимде кандай, каяктан, кимди албатасын, кандай бул медресе, эртең балдарын кандай тарбиялап берет деген деңгээлде окутуш керек. Караш керек. Ана кыз киши эгерде сен ыймандуу болсоң, ушу суроо берген кыз. Анда субханалла мен каалайт элем сиздин андан көрүп эгерде ушул шарт боло турган болсо, срочно күйөөгө тип кетиш керек эле. Анан күйөөңүзгө толук таяныш керек. Кээ бирөө айтат, мен да иштеп атам, аялым да иштеп. Жок, ушул эркектер айтат элем мен, аялыңызды үйгө отуруп, канчалык отургузуп коебуз. Үйүңүз өзүңүз аракет кылыңыз. Эми азыр заман оор болуп атпайбы, өкөө таппадым. Жок, сен эркек кылдың Кудай. Мисалы, сен жалгыз болчусуң. Анан Кудай Таала сага аял берди. Эми сага Алла Таала 2 кишинин рызкысын берет деген сөз. Качан сен балалуу болгондон кийин 3 кишинин рызкысын берет иншалла. Анан качан дагы бир бала да сага Кудай Таала дагы бир рызкысын берет. Такыр күйөө тийбей жүрүп, анан эмне күйөө тийбей жүрсүң? Карьера кылдым. Азыр эмне кылыш керек болот? Эч жака батпай калам. Ушундай нерсе экен. Карасаң, мен баягында бир айтып бергем силерге. Аял кишичи балдар боло турган болсо, күйөөсү өлө турган болсо, балдардын ичине батып кете берет. Батып кирип кетет ичине. Жашап жүрө берет. Бирөө кың дебей. Керек болсо монду, бо келинди кеттир, моун аласында отура берет. Туурабы? Ушунча чоң вазифасы бар да. Бирок күйөөгө тийбей жалгыз болуп кала турган болсочу, энесиникине да батпайт. Энеси барда төркүнү болот, энеси өлөрүнөн төркүнү түгөнөт. Батпай калат, эч жерге батпайт жалгыз аял. Эч жерге батпайт. Жалгыз үйдө болушу мүмкүн, акырында жалгыз өлүшү мүмкүн. Болду. Бирок эч ким батпайт. Ошон үчүн качан сен балалуу болгондон кийин, качан сен күйөөң бар болуп, балаң боло турган болсо, ошонун ичине батып кирип кете бересиң. Ошондо өлгөнгө жашай аласың керек болсочу. Сени кадырлап барктап, бирөөнүн үйүнөн бир келин кыз келип алат дагы апа монтип жагында жүрө берет. Жок болсо эмне болот? Жок болсо жалгыздык, кыйноо, нерв. Ушундай нерсе. Ойлонуп калдыңарбы? Анда мындай кылабыз иншалла. Көп садака берели. Көп жакшылыктарды айталы. Ачык сөз ачуураак тийиши мүмкүн кээ бирлерге. Анан
Айтыла турган нерсе айтылды. Эми силерге аманат иншалла. Кыздарга жакшы тарбия бергиле. Балдарга жакшы тарбия бергиле. Ата-энеңерди карагыла. Бир тууганчылыкты кургула. Кошунаңар менен жакшы мамиледе болгула. Табиятты бузбагыла. Жол эрежесин бузба керек болсо. Бул дүйнөдө бири-бирине ушундай жакшылык кылып жашагыла. Алла Кудай Таала кандай буйрук берген болсо, ошону адал, арам жашагыла. Мына ушул жашоо биз үчүн эң маанилүү. Анткени кандай жашасаң ошондой өлөсүң. Кандай өлгөн болсоң, сага ошондой мамиле кылынат. Ушундай. Субханака ва хамдик, ашхаду анта астагфирука. Аллахым өзүнө аймен ушул жерде отурган баарыбызга ыйма хидаят бер. Аллахым экинин жүзүнө жарык кыл, үй-бүлөбүзгө ынтымак бер. Аялдын аялда, эркектин эркекте болушуна тоофик бер. Аллахым татыктуу атлардан болушка тоофик бер. Аллахым татыктуу бала болушка тоофик бер. Аллахым татыктуу эли жеринде пайдалуу болгон момундардан болушка тоофик мүмкүнчүлүк бер Аллахым. Ушул жерде ооругандарга Аллахым шифа бер. Туура жол табууларына хидаят туура бер. Аллахым ушул эл журтубузга жакшылык бер. Падышабызга иман бер. Имамдарыбызга Аллах инсаф бер. Аллах экинин жүзүнө жарык кыл. Арын апат барынан өзүң сактай бер.